Ассалому алейкум. Мына алдыңыздарда JAC К7 540. Мына, бул ретарда, подушка, баары бар. Машина 20-жылдыкы. Машина өтө сонун. Водитель сүйүп айдаган машина экен. Мына, сатыкка азыр эле келиптир. Буюрса, ушул жерден мойка кылып жууйт экен. Биз жуудурбай туруп көрүп атабыз. ЗЭП коробка. Мына. Алды дөңгөлөктөрү 90, 95% бар. Мына, рамаларына эч кандай краска кылган, башка абалдар жок. Мына, МАН мотор менен. Биягында бир бак, тиягында бир бак, эки бакта турат. Машинаны ушундай жуудурбай туруп, мойка кылдырбай туруп көргөндө анан биле алабыз да. Коробкалары эч кандай ачылып көрбөгөн. Ана. ЗЭП коробка, ретарда бар. Ана. Ретарда. Дөңгөлөктөр бир мына дөңгөлөктөр бир 50% бар. Мыналар 85-90% бар. Мынакей. Подушка. Машинаны айдап көрдүк, өтө сонун. Эч кандай бир краска болгон, башка абалдар жок. Ана рама номер. Бул эч кандай өчүрбөгөн рама номерин. Мындай нар жака, наркы компаниядан берки компанияга жөткөгөндө жанагындай куюп бакканда краска кетирип, булар дагы мындай жылы өзгөртүлгөнби деп. 27-айныкы машина. Өтө сонун. Машина өтө таза. Машина өтө мындай жакшы сырап, сүйүп айдаган машина экен. Ички салонунда кондиционер бар. Андай чийилген, башка абалдар жок да. Сонун сүйүп айдаптыр. Автомат коробка. Жүргөн пробеги 183 780 дейт. Бул пробеги, албетте, ишенбейбиз. Машинанын состояниясына карап алсак болот, булар пробегин артка түрдүрүп койгондой. Бирок машина сонун. Албетте, сүйүп айдаган машина экен ушу. Сырлаган, порлогон абалдар жок. Такыр өзүнүкү. Машинанын состояниясы сынк.